Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Урматтуу кесиптештер, мына азыр Улан Бердибаевич жакшы сөз айтып кетти. Кечээ күнү добуш менен чечкенде, ушул жерде келип Камчыбек Кыдыршаевич өзү келип айтылганда, даже суроо да берген эмеспиз. Анан бүгүн эми 2 күн уктап келип алып, анан моундай деп айткан, бул туура эмес, бул мындай болуп калган, мындай болуп калган деген туура эмес деген, бул мамлекеттин ортосундагы жакшы сөзгө алып келбейт да булчу. Ошондуктан азыр журналисттер да келип, массалык маалымат каражаттары келип дагы, азыр ар бир интервью сурашы мүмкүн. Ошондуктан биз азыр пока өзү келип айткан, ошондо мен муну детально баардыгын айтып берем деп айткан, ошого чейин сабыр кылып, баардыгын бизге мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнүн толук сакталышы абзел, бул керектүү нерсе. Баардыгы ушул жерде добуш берип колдогонбуз. Ошол бойдон азыр биз позициябызды тайбашыбыз керек. Мен баарыбызга чакырып кетем, добушубузду, ошол берген добушубуздун ээси болуп туралы. Рахмат.